Урматтуу элим, сиздер менен көрүшүп турганыма мен кубанычтамын. Ушу келе жаткан шайлоого ак ниет, жакшы ой максаттар менен аттанып жатамын. Мен өзүм ушул жерде төрөлдүм, бул жакта мектепте окудум. Андан соң Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынын сот прокурордук факультетин аяктадым. Айыл чарба министрлигинде юрист болуп иштедим. Мамлекеттик материалдык резервдер фондунда юрист болуп иштедим. Юридикалык компанияны жетектедим. 2018-2019 жылдары Жогорку Кеңештин аппаратында юрист болуп иштедим, урматтуу туугандар. Бүгүнкү күндө Комфорт Хаус деген курулуш компанияны жетектеп жатамын. Мен сиздерге жети пункттан турган программаны алып чыктым. Мына биринчиси, авиабилет жөнүндө айтып кетким келет. Бишкектен Баткенге билеттин баасы 6000 сом. Бишкектен Абу Дабиге, Дубайга билеттин баасы 5000 сом. Абу Дабиге 5 саат учат, Баткенге 45 мүнөт учат, урматтуу элим. Кудайым буйруп, Алла Таалам насип этип, сиздер колдоп, мен парламентке барсам, билеттин баасын 3500 сомго чейин түшүрүп, бир жумасына 5 рейсти койдуртуп берем мен сиздерге.